Саламатсыңарбы, сүйүктүү балдар! Кыргыз тили балдар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Экинчи сабак. Этиштер темасына саякат жасайбыз. Мен, Гүлзада Кенжебаевна, сиздер менен. Электрондук почтамда, WhatsAppта жана Фейсбукта, Инстаграмда кат алышып, кыргыз тилин өнүктүрөлү, үйрөнөлү. Кыргызстандан салам! Бүгүн этиштер жөнүндө мен айтып берем. Салам, кандай? Албетте, эмне деп жооп беребиз? Жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың? Анда көп колдонулган этиштер: кароо, карадым, карап жатам жана карайм. Үч жакта турду. Андан кийинки этиш: басуу, бастым, басып жатам жана басам. Кийинки көпөлөк: кармоо, кармадым, кармап жатам, кармаймын же кармайм. Кийинкибиз, албетте, ойноо, ойнодум, ойноп жатам жана ойнойм. Эми окуу: окудум, окуп жатам, окуйм. Кийинки этишибиз: секирүү. Мен кечээ секирдим, азыр секирип жатам, эми дагы секире берем. Саламатта калгыла, балдар! Этиштерди үйрөнүп, жаттап, жашоодо колдонгула.